Ассалам алейкум, Асхат мырза, жакшыбы ден соолуктарыңыз? Бул биз Кара Шаар башкелдик көзөмөл коомдук уюмунун ушул областта координатору катары ушул жергиликтүү бийлик шайлоого кандай даярдык көргөн боюнча силерге маалымат берип коеюн. Мынакей, азыр ноябрдын 10у болду. Мына, кандидаттар өз жумуштарын баштады. Клуб «Мустак». Бир кандидаттардын баардыгына ушул эл, жергиликтүү бийлик шарт түзүп бериш керек эле. Мына, муздак, көмүр эмгиче чүлө экен, мына, көмүр жок эмгиче, карагыла клубтарга. А жанакы соц тармактарда жүрөт көмүр, тиги кара кечедечи, биз биринчи ошо соц объектилерди камсыз кылып атабыз деп. Ал көмүрлөр бүгүнкү күнү каяка кетип атат? Анысы жалган болуп атат. Мына, бизде Тоң районунун Кара Шаар айылында көмүр эмгиче түшө элек. Мынакей, муздак, апаларыбыз тышта суукта отурушат. Мынакей, тип. Өзүңүздөр жакшы турасыздарбы? Деп суукта шүмүрөйүп отурушат. Мынакей, шамал, тыш суук. Мына, эми бул боюнча эч жак даярдап коюш керек эле айыл өкмөт. Азыр муну акимге да жибердик, президент аппаратына да жөнөттүк, кудай деп. Мынакей, ошол башкы көзөмөл дагы ушул кандидаттарга да бир шарт түзүлүшүнө жергиликтүү бийлик менен бирге иш алып барып, ошол жергиликтүү иштердин кандай деңгээлде уюштуруу иштерин жүргүзүп аткандыгына бир аз көз салып атабыз. Мына, ошондон бир аз үзүндү силерге. Тоң району, Кара Шаар айылы.